атса болот го дейм, андан башка билбейм. Атууга көз карашым положительный эле. Бирок бош жүргөндө туура эмес. Отрицательно, потому что есть более гуманные способы. Они же живые существа, их не нужно отстреливать. Баарына салам. Сиздер менен Улукман Жакыпбеков. Биз бүгүн шаар тургундарынан жолбун иттер менен күрөшүүгө ойлорун билүүгө чыктык. Буга мен негизинен каршы карайм. Себеби ит болгону менен дагы алар биринчиден тирүү жан болуп эсептелинет. Анан сырткардагы көптөгөн биздин көйгөйлөрүбүз бар. Мындай нерсеге акчаны коротууда жана ошондой эле тирүү жаныбар жок кылууга мен чынында каршымын. Иттер боюнча айтсам, ага гумандуу жолго өтүш керек э. Ошол багыт менен барыш керек. Кароосуз калган иттерди атышат албетте. Бир чети туура, анткени ошол иттер таштанды дагы оорунун баардыгын козгоочу бактерияларды өзлөрүнүн денесине башка балдарга дагы жуктуруп, кыскасы туура деп ойлойм да. Ну, естественно, отрицательно. У меня есть собака. Они же живые существа, их не нужно отстреливать. Есть способ, когда бездомных животных отлавливают, стерилизуют, ну, либо кастрируют и выпускают снова наружу. Но это сокращает популяцию. Туура эле деп ойлойм. Кээ бир иттер опасный болот, кичинекей жаш балдарды тиштеп. Атканда эле эме эмес да, туура эмес да. Бирок бош жүргөндө туура эмес. Аны ошондой бир служба болуп, ошолор багып жанагындай эмелер, вольерлерге кармаса анда жакшы болот. Бир служба керек да, анын үчүн да каражат керек да бизгечи. Очень негативно, потому что это тоже как бы безобидные животные. Это наши маленькие братья и сестры, их нужно тоже защищать. И еще я отношусь очень негативно, потому что наше правительство не смотрит на то, чтобы строить приюты. Можно делать кастрацию и стерилизацию. Көчөдөгү иттерди атууга көз карашым положительный эле. Эмнеге дегенде кээ бир жерде жана мусоркалардын жанында аябай иттер көп болуп атпайбы? Ошол жерде жакын жеринде садиктер жайгашкан, мектеп жайгашкан. Кээ бирки жарандарда болуп атпайбы? Бүгүнкү күндө каршы чыкканчы итти атпагыла деп. Анын үчүн каражат керек, анан кийин анын үчүн өзүнчө бир организация ачыш керек болот экен. Бирок негизгиси жанакы бала бакчалардын жанындагы жерлерге өзгөчө көз караш керек болот деп ойлойм. Отрицательно, потому что есть более гуманные способы решить эту проблему. Запускается проект, когда их стерилизуют, как-то чипируют, чтобы было видно, что собака прошла какие-то определенные процедуры, и выпускают их на волю, не размножаются. Это более гуманно, чем их уничтожать. Отношусь очень плохо, я даже не вижу причины на это, в принципе. Наверное, нужно создавать какие-то условия для них в плане приютов, ну и, конечно, выделение бюджета и так далее для этого. Итпакуш деле бир нерсе кылып жүрөт да, анан эч кимге зыяны тийбесе, аны атыштын кереги жок деп ойлойм. Көчөдөгү иттерди атууга эми жакшы эле көз караш. Шаарда эмес, айылда болсо көз караш жакшы эле. Шаарда болсо өздөрү карап, багып, медемелерден өткөзүп атса болот го дейм, андан башка билбейм. Вообще отрицательно, потому что это все равно убийство животных. Было бы лучше их как-то собрать и начать их лечить и кормить. Я думаю, что они их отстреливают для того, чтобы не было там заразы, либо распространения каких-либо болезней, но думаю, было бы лучше их лечить, нежели убивать. У нас, например, в городе или вообще в Кыргызстане нету таких приютов для животных или еще такое, и было бы лучше направить туда силы. Эми динде айтылат, бир дагы тирүү жанга зыян бербеш керек депчи. Эгер алар зыян бербесе, алар деле жашаш керек го дейм, баарыбыз эле ысырап кылып элатпайлы, жерге түшүрүп, жеп аткан нерсесин таштап коюп атат, алар тазалап коюп атат да, биз аны ой жүгүрткөн жокпуз да. Алардын эле кызматы болуп атат, салымы болуп атат. Ну, это довольно негуманно, вот что я скажу. Плюс насчет решения только приюты усыпляли. Я другого не вижу. Ну, лучше, конечно же, если у каждого животного будет хозяин, который о нем заботится.